Jalalabad oblusunun Maylu Suu şaharında taza suu jana jılulık berüünü toktotuuga baylanıştuu keltirilgen materialdık çıgım 43 milyon 820 000 somdu tüzdü. Bul tuuraluu Özgöçө Кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Инженердик кызматтардан келтирилген зыян 15 миллион 377 000 910 сомду. Калыбына келтирүү иштеринин суммасы 1 миллион 834 000 628 сом. Экономикалык зыян 26 миллион 609 000 304 сомду түзгөн. Быйыл 12 январда катуу суукта улам Майлуу Суу шаарынын калкына таза суу берүү үзүлтүккө учураган. Тактап айтканда, таза суу сактагычтагы түтүктөр тоңуп, суунун басымы кескин төмөндөгөн. Жашоочуларга берилген суунун көлөмү азайып, номер 1-чи, 3-чү жана 4-чү отказанда суу берилбегендиктен жылуулук берүү токтотулган. Буга байланыштуу 13 январдан тарта шаарда өзгөчө кырдаал режими киргизилген. 23 январда жылуулук берүү иши калыбына келтирилди.